Болгондору эле өңүбүздү айырмасы кетпейт. Мынакей, комузун чалып баштаган Болот Назаров. Жеңиштер Эсенбай болот. Арбаңыздар, ағайыным, мұны да қалым сабаққа салайын. Тартышам десе Болоттун, анда талпагын ташка жаяйын. Ой, кенен талпағын ташқа жайғыча тапсаңчы, сөзгін таамайын. Жазып кетсең болбойбу, жалпы келдин маанайын. Ой, көпчүлүк ачат көңүлүн көргөндө мендей аяйын. Өзүңсүң ошол аяйын, анда аяйынды аяйын. О, тоголок молдо тоюнда бүгүн топ жарганга жарайын. Бу тоголок молдоң атамдын бүгүн тоодой болгон тоюнда мен дагы тетиги финалга чейин барайын. О, тике тил өнөрдөн аст экен, бул тирүүлүк өзү бакыт экен. Өзүң менен айтышың өтө эле жакшы экен. Ой, кайран ушул тынчтыгым, кызыл ошол чапанды издеп кайдан тап деген. Кызыл чапан негизи кыргыздын кызыл желеги, бул желектердин асты экен. Тынчтык менен тирешип олтурууң өзү бакыт экен. Мынакей, кылкылдаган Болоттун оозун тикең жакса экен. Жабыш үчүн тигебиз жамакты жакшы айтса экен. Сыйы менен Болотун ордунан азыр кайтса экен. Эмен айланайын, тынчтыгым сабалабырда санапты. О, Байымбеттей атабыз күн түндөп айткан Манасты. Токтобой жазып Манасты, ал тоодой эмгек жаратты. Билимдүү болгон Байымбет балдарга берген сабакты. Берип жүрүп сабакты ачкан экен сабатты. О, ал агартуучусу кыргыздын калтыргандалай казакты. Кайран атам жашында тартыптыр түркүн азапты. Көл турмуштун айынан көп көргөн залим Манапты. О, көрсө да залим Манапты, бирок көнөрбөс мурас жаратты. Айланайын, атабыз талай казалдарды жазам деп артында калтырган экен кагазды. Ой, кагазынын бетине саймалаган санатты. Ал өзүң аябай илимдүү киши турбайбың, чиркин окуган куран аятты. Деме кагылайын, тынчтыгым, атанын кандай мурасы? Эми Байымбет атамдын жазып калтырган менимче кургай элек сиясы. Ай, торо дагыдан ошол эми Байымбет өңдүү жазылат, байкап көрсөм кыясы. Кабыл болгон деп тилем Байымбет атам дубасы. Ошол Байымбетти тактаган айтышкок акындардын уясы. Кудай Таалам буйруса, ааламга кең жайылсын айтыш кулачың. О, айтыш фонттун ичинде орошондор гүлдөсүн. Дүркүрөтүп арыбак жүрө берсин дүйнөсүн. Кагылайын, тынчтыгым, азыркы кезде байкасаң кандай болду илдетиң? Эми акынчылык бул өзүң атадан калган милдетим. Анда алым сабак ал дайранын байкап көрсөң киргесин. Эмиң айтпайбыз, болот, билебиз, эч убакта билбесин. Эми келин ошол, тынчтыгым, ар кандай кылып түрлөсүн, түрлөйбү? О, жана кээ бир акындар 20 сомдун алып чыгып, моң элге көрсөтүп жүрбөйбү? Ой, 20 сом менен, тынчтыгым, биз дайыма өткөрөбүз күндөрдү. 20 сом берип маршрутка күндөрдөн өткөрдүк талай түндөрдү. 20 сомду кээ бирөө, кээ бир бай акча эмес деп билбейби, бирок кедейге жакын Байымбет дагы кедейге жакын жүрбөйбү? Эң сонун болду, чоң рахмат. Мынакей, айтыштын дагы бир маселеси көрсөтүштү окшойт, аны сабак айтышыбызды Болот Назаров, Тынчтык Эсенбай уулу кол чабуулар менен узатыңыздар. Азаматсыңар. 19-жуптун алган упайларын тааныштыралы. Темирбек Мадыбаев 69 упай. Элмирбек Иманалиев 69 упай. Азыр соңку жупту алдыңыздарга чакырабыз. Улан Токтосунов, Жакуп Сыдыков. Куудун айтыш болобу же дурдун айтыш болобу, дурдун айтыш болобу? Көрөбүз азыр. Шоу болот окшойт, э? Чыкса, тоо болсо болду.